Саламатсыздар. Мыйзам долбоору жакшы, бирок бизге Кудай 35-40 жашты берип атат. 50, 60, 70, 80 деген керемет жаштарга жеткиргенге буйрусун. Ошентсе да мен айтайын, бир акыркы 2 жылдагы бир тенденцияны байкап атабыз да, бул министрлик, ошол эле учурда өкмөт, мына сиздер мугалимдерди коргобой атасыңар. Мугалим эми баягы сабакта тентек кылган же сабак билбеген балдарды какыс кукус кылып койсо, ошону дароо баса калып кызматтан алып атасың. Эми бул мындай да, энеси болушактын баласы ыйлак деген заман бар. А эмне үчүн сиздер коргобойсуздар? Мына Ашырбек Мойдун сиздер деле карасыңар, бул өкмөттүн чоң маселеси болуп атат. Сиздер ичип жеген коррупционерлерди, же ичкичтерге тийише албайсыңар, карапайым мугалимдерге, врачка келгенде баса калып кызматтан алып атасыңар. Мына акыркы 2 жылдагы Надира Сынташевна мага кат түрүндө жооп берсеңиздер, бир топ мугалимдер жөн эле жумушунан бошоп калды. Ошолордун тагдыры эмне болуп атат? Эмне үчүн сиздер бошотуп койдуңар? Жөн эле сүйлөгөн сөз үчүн бир баланы какыс кылып эмнеге бошотушуңуздар керек? Мүмкүн маселе ошонун эң атасындадыр. Мүмкүн ошол үй бүлөлүк өч алуу болуп аткандыр. Ошо жагын карап берсеңиздер. Ошон үчүн мугалимдерди азыртып атпайт да. Ашырбек Мойдунович, дагы бир экинчи маселе бар. Сиздерге да, өкмөткө да тиешелүү да. Көп жерлерде кайрылуулар келип атат бизгечи. Мектеп директорлору акимдин же губернатордун же акимдин орун басарын же ушул салык башчысынын иши кылса жергиликтүү бийлик өкүлдөрүнүн аялдары, кыздары, туугандары, жекжаттары иштеп алганда, ошол акимиятты басып алган аз келгенсип, мектепти дагы мектептин кароолчусуна чейин басып алган. Айрыкча бул Майкөл Сүткөл үстүндө отур деген мыйзам барбы? Бир үй бүлөнүн. Бул нерсе акыркы кезде Бишкек шаарында өтө күч алып 10 секунд. Кошуп берип койсоңуздар. Бизде эми мыйзам жок да, бир үй бүлө мүчөлөрү баягы өкмөттүн кызарган жерин басып алып эле иштей берсин деген. Же ушундай мыйзам барбы? Мен ошол боюнча каттарды берейин, силер карап бергиле. Ооба, сөзсүздөр.